2010 жылдан бери USAID уюму Кыргызстандагы өткөн мезгилдеги демилгелер программасы аркылуу Кыргыз өкмөтүнүн ачык айкындуулугу, отчеттуулугу үчүн жана жарандар менен ачык диалогдо болуусун ишке ашыруу максатында бардык деңгээлдеги инновациялык багыттагы реформаларына колдоо көрсөтүп келди. Мунун баары Кыргызстандын демократиялык өнүгүү жолундагы жетишкендиктеринин бир бөлүгү болуп калды десек болот. Кыргыз өкмөтү жасаган иштерин, түрдүү кызмат көрсөтүүлөрүн ачык айкын кылып, маалыматтарга жол ачуу менен жарандарды демократиялык процесстерге тартууга ар тараптуу аракеттерди көрдү. Калк ичиндеги сунуштарды кабыл алып, өкмөт жергиликтүү маанидеги маанилүү маселелерди чеч алды. Ош облусунун калк жайгашкан Нокат районун алардын бир мисалы катары алсак болот. Нокатта бардык болуп 200 миңден ашык адам жашайт. Алардын көпчүлүк бөлүгү этникалык кыргыздар жана өзбек улутундагылар. USAID уюмунун колдоосу менен Нокаттын жергиликтүү башкаруу органы бул коомчулуктар менен чөлкөмдөгү бир катар маселелерди чечип алышкан. 5-10 жылдан бери орталыктын башчагы инженердик типте болгондуктан дайыма сел келгенде, суу көп киргенде бул таштар менен тоскон жерди жууп кетип турган да. Тигил жакка суу жетпей калып, анан тигил жактагылар чыгып, бул жактагы элдер менен дайыма тополоң болуп турган да, ушундай. Чырчатак болуп турган. Ошону чечүү максатында биз USAID уюмуна кайрылганбыз. Алар биздин сунушту туура кабыл алышып, акыры ушул жерге башы куруу экенине туура кабыл алышып, ушул нерсени бизге куруп беришти да. Мындай бирдиктүү демилгеленген долбоор акырына чыкса да, бул чөлкөмдүн эли өз ара сүйлөшүү жолу менен сууну кезектешип алышып, суугат иштеринде тартип орногон. Мындай самалык калк арасындагы чыр-чатактарды жөнгө салып, көптөгөн кыйынчылыктарды жеңилдеткенин айтышат дыйкандар. Булар бурун алы суу жок болуп толош болаарды. Мана Новоотман бөрүяпты, бир интифакта жашалыпты миллеттер, улуттар дейли. Эч унака жок. Жанжалы жок, жакшы. Жүдө кыйынчылык болаарды, миллеттер ала жүдө татуулукта болуяпты. Келишим кылып туруп, Новоотман сууду алыпбыз. Эч жанжал панжалы жок, жакшы. Андан чыгары Мир Махмутов айыл өкмөтүнүн демилгеси менен Таштак жана Зульпиев айылдарына трансформатор орнотулуп, 1500 метр аралыкка зым тартылган. Бул долбоордо өз кезегинде аймак деңгээлиндеги жаңжалдарды жөнгө салып, эки тараптуу түшүнбөтүктөрдү чечүүгө мүмкүнчүлүк түзгөн. Ар жактан эл топтонуп, 5 кошкон эл болуп калып, ошол жерде кичине жаңжал болуп калды. Нарыгы Зульпиев айыл өкмөтүнөн зым тартып, улар трансформатордон пайдаланат эле. Бир кыш пайдаланып, трансформатор жарылып кетти. Анан 5-6 уякта жашаган өзбек балдар бар, улайбыз десе, кыргыз балдар улабайсың деп кичине тартышуу болуп калган. Ошо мезгилде мен үстүнө барып калып, анан ажыратып Мир Махмут айыл өкмөтүндө USAID'тин немелери иштеп аткан экен. Биз барып кайрылдык. Булар келип, съемка кылышып, өздөрү 6 көчөгө, ошо жаңы участкага 6 көчөгө жардам кылабыз деп туруп, бар жокту кылып берди. Ошону 3 ай срок берди эле биз 1,5 айда бүтүрүп койдук. Анан булар USAID'тин немелер почти ударный иш кылдыларын, өтө эл когулушуп иштедилериң деп. Коомчулуктун мындай демилгелери аймак ичиндеги лидерлерди табууга жардам берген десек болот. Менин депутат болуп калышымга 100% şu el öz önüme kaldı. Men oşa 2012 oşa nimede çurkap, narigi 6 köçede jaŋgı uçaskada el menen çoğultu birge jürüp baş bolup ali kıganımı görüp durup ele 2013 oşa deputat nimesinde mına aldık kengeşler nimesinde aksakallar meni çakırıp maçiske ul jerde kırgız aksakallar özbek aksakallar çakırıp sen atan kırgız apan özbek bırak seni kıgan işini görüp atabız. Şunun için bizden bir deputat bolsun. Kerek bolsa jukarı kengeşke dar barabız. Sen koyosun dep özü el meni kötörüp çıktı. Ал эми Нокат районунан 600 чакырым алыстыктагы Талаш шаардык мэриясы аймактагы өтө маанилүү иштерди аткара алышты. Чөлкөмдөгү жумушсуз жаштарды ишке тартуу менен Талаш шаарындагы эски кинотеатрды калыбына келтиришип, чакан футбол талаасын курушкан. Бул биринчи поле болуп аткандыгына байланыштуу, бул көп жылдан бери эле эл күтүп жүргөн, балдар күтүп жүргөн. Жана Бишкекте тияктай бакта курулуп калганда буга жери. Ошолорду көрүп бизде да болсо деп жүргөндөн бери көп эле жыл болуп калды да. Анан мына жергиликтүү бийлик проект жазып, наркы эрке кылып атышылып, Кудайым буюрса курулуп калды бизге. Курулганы жакшы болду десек болот. Канча деген балдар спорт менен заниматься этип атат. Элге абдан кандай десем мен абдан жакшы нерсе алып келди да бул. Будан дагы бир эки болсо да башка жакшы болмок да.
Ақырғы 20 жылдан бері Талас жергесінде өткен жылдан тарта чоң экранда кинофильмдер көрсетіле баштады. Мында Жаштар министрлігінің жергілікті өкілшілігі 40 жыл кинотеатрын қайрадан жаңылу демілгесін көтеріп, ремонт іштерін жүргізе баштышады. Әлбетте жергілікті жаштарда мындай жишаның үй сайыт ұйымы дарау қолдау алған. Демілге үші Жаштар министрлігінің тарауынан көтерілген. Алар өстерін вкладын неме қылышты, арқасынан үй сайыт. Аларға да біз қайрылғанбыз. Ошо қайрылып, ошоларды бізге поддержка беріп, өтіле жақсы. Анткені заман бап кинотеатрлардың бірі болды. Мұрын бізде, мысалы, бұл көп жылдан бері ремонт болған емес. Жаштар көшеде эле жүрүш. Паркта, кечкемал паркта отуруш, бара турган жерлери жок да, эми азыр уже выбор көп болот. Аймактарда маданий спорттук мекемелердин көп болу башташы, бир гана жаштардын эс алуусуна шарт түзбөстөн, бир четинен жаштар арасындагы кылмыштуулуктун азайышына да алып келген. Элдин укугун коргоого аймактык омбудсмен кызматы да жаңы шартта оперативдүү иш алып бара баштаган. Акыйкатчы кызматынын аймактагы өкүлү борбордук аппараттан жардам күтпөстөн, USAID'тин колдоосу менен тез иштөөгө керектүү каражаттарга ээ болуп, элдин кызыкчылыгын коргоого болгон мүмкүнчүлүгү көбөйгөн. Омбудсмен институту областтарда гана эмес, чакан жергиликтүү деңгээлдеги мекемелерде түзүлө баштады. Адамдардын жарандык ой жүгүртүүсүнүн өсүшү менен алар өз укугун корголушун жумуш ордуларында, ал тургай окуган жерлеринде да талап кыла башташты. Быйыл 25 000 студенти бар Ош мамлекеттик университетинде акыйкатчы кызматы түзүлүп, студенттердин укуктарын камтыган китеп басып чыгарышып, окуу жайдын баардык студенттерине бекер таркатып беришкен. Китепти басып чыгарууну USAID уюму колдоо алган. Арзан көпчүлүк басымдуулугу баягы окуудан бүтпөй калгандыгы. Тагыраак айтканда мугалимдер шалакылынайынан кээ бир студенттер баягындай окуудан кээ бир предметтерден калып кетишет. Ошолорду тактап биз түзмө түз мыйзам базасында камтылган студенттердин китептери. Тагыраак айтканда студенттер кандай учурда которулат, кандай учурда отчисление болот, кандай учурда соттолот, кандай учурда сот жообуна тартылат. Ушул бүт китепке киргиздик. Сайын жардамын биринчи этабында ушул бизге техникалык камсыздоо болду. Бул боюнча аппаратка компьютер, телефондон принтер, бир цифровой фотоаппарат келди. А экинчи бөлүмүндө этабында бул 10 000 штук китеп чыкты эки тилде. Бул жерде ар бир абитуриент өзүнүн ойрутунун улуттук тестилөөнүн жыйынтыгы боюнча баракчасын алып келет. Ошол жерде биз электрондук сканерлер аркылуу анын штрих кодун окутабыз, кайсы адисти тандагандыгына байланыштуу. Демек бул каттоодон өткөндөн кийин бул кайсы адиске тапшырып аткан болсо мынандай ошол баланын результаты чыга баштайт. Мына жашылдар ошол баягы категориялар боюнча өтүүгө мүмкүнчүлүгү барлар. Мисалы үчүн Россияда турган атене баласынын университеттин сайтына кирип баласын контролдой алат да. Ошол эле учурда коррупциялык схемаларды жоюуга, ачык айкындуулукту камсыз кылуу максатында университетке тапшыруу автоматтык компьютерлештирилген системага түшүрүлгөн. USAID менен биргеликте бир чоң долбоор жасадык. Натыйжада эмне болду? Натыйжада Кыргызстанда биринчи болуп биз ОЮТ боюнча ар бир тур 2,5 күнгө созулат. Ар бир 2,5 күндө башталгандан баштап онлайн режиминде биз интернетке маалымат берип турдук. Ошол жерде болуп аткан процесс, ким кирип атат, ким чыгып атат, жасалма кезектер түзүлгөн жокпу жана ар бир баланын өзүнүн баягы штрих код аркылуу бала канча балл топтогон жана кимдер кетип атат. Күн сайын үйүндө отуруп алып ата эне бизди контролдоого мүмкүнчүлүгү болду да, көзөмөлдөөгө. Чындыгында демек Кыргызстандын шартында, реалдуу шартта дагы бир коррупциясыз кабыл алуу процессин өткөрүүгө болот экен да. Студенттердин да билим деңгээли эми көз карандысыз тестирлөө жолу менен ачык айкын бааланып турат. Эгерде коюлган бага студенттин же анын ата энесинин бүдөмү коюу бар болсо, атайын комиссиянын көз алдында билим деңгээлин аныктап татыктуу баалоого мүмкүнчүлүк бар. Биздин өзүбүздүн билимибизди, өзүбүздүн канчалык күчүбүздү эме кылышыбызга жардам берет билимибизди. Мында агай жейлер реальный баа коюп берет. Эгер реальный баа коюлбаса тестирлөө комитетинин борборуна биз кайрылабыз, ал жерден компьютер аркылуу кайрадан тест тапшырабыз. Вот здесь тоже мы видим, да, филармония, здесь высшее учебное заведение, мэрия, площадь центральная, экспонаты. Все очень красиво и гармонично проектировалось с учетом роста населения, с учетом того, чтобы комфортно было подъехать к зданию, прогуляться вечером и так далее. Вот нам нужно, наша задача сегодня сохранить это, я считаю, вот, не утратив. И город должен расти не между зданиями, съедая вот эти вот пространства, жизненно необходимые, а должен расти в высоту,
территориально в ширину. Юсаид Кыргызстандын кичи шаарлары үчүн жарык, суу, спорт аянтчасын курууну камсыз келсе, өлкө борбору Бишкек үчүн кичине башкачарак жолдо көмөк көрсөттү. Юсаид Бишкектин шаардык кеңешине 2025 жылга чейинки башкалардын өнүктүрүү стратегиясын иштеп чыгууга жардамдашып, тактап айтканда, маанилүү документти даярдоо иштерине жергиликтүү жана эл аралык эксперттерди тартышкан. Действительно, принималось и до этого очень много программ. Они все как бы принимались сверху и спускались вниз. И не всегда они соответствовали вот тем реалиям и вот жизненным потребностям, которые вот сама жизнь диктует. Вот. Поэтому, возможно, у нас не все так вот логично. Иногда создается впечатление, что город как бы и не для горожан вообще. Не для, именно вот для горожан, для потребителей. Не зная, куда двигаться, сложно говорить о каких-то результатах. Вообще, правильно ли мы, вот мы когда говорим о том, что сделали то-то, заасфальтировали такой-то участок, построили. Но для того, чтобы говорить, отдавать какие-то критерии оценки, нужно четко знать, куда двигаться. И тогда будет четко ясно, мы выполняем задачу или нет. Мурдагы кезде шаардан стратегиялык өнүктүрүү планын 2-3 адам эле түзсө, бул жолу 15 жылдан кийин шаар кандай болушу керектигин так билүүгө 20-дан ашык ар түргөн тармактагы фокус топтору менен кезигүүлөрдү өткөрүшүп, алардын берген кеп кеңеши да эске алынган. Бишкек шаардык кеңешинин депутаттарынан турган топ иштеп жаткан. Борбор калаанын өнүктүрүү планы жылдын аягында депутаттардын жалпы кароосуна коюлат. Негизи деген шаардык кеңеш, мэрия, биз баарыбыз ушу шаардыктарга шаардыктар үчүн иштейбиз да. Ошондуктан шаарды өнүгүү боюнча маселе көтөрүлгөндө шаардыктардан сураш керек. Кандай шаарда тургум келет деген суроолор. Башка өлкөлөрдө эле көпчүлүк айылда турган адамдар шаарга көчүп атыптыр. Анан шаардар 2025 жылы дүйнө боюнча 70% тургундар ушу шаарга көчөт экен. Ошондуктан шаарлар чоңоюп, анан инфраструктурасы жетпей, башка дагы проблемалар көп болгон үчүн ушу урбанизация жагынан көп эксперттер бар экен. Ошолордун көпчүлүгүн биз чакырдык. Анан ошолордун экспертизасын алып, шаардыктардын биздин шаарыбыз кандай болуш керек деген изилдөөнүн материалдарын алып туруп, анан ушул стратегияны түзүп атабыз. Юсаид Кыргызстандагы 20 жылдык ишмердүүлүгүндө жергиликтүү деңгээлдеги көптөгөн демилгелерди колдоду. Андан чыгары инновациялык долбоорлорду жүзөгө ашырууга өз салымын кошуп келет. Мисалга, мамлекеттик каттоо кызматынын ош шаардык бөлүмүндө Саманбоп калкты төлөө борборун ачып, ачык айкондуулук мыйзам чегинде иш жүргүзүүгө шарт түзүлгөн. Юсаиддин программасына ылайык ушул жерди кышкыга жылуулап, асты үстүн баарын, капталын баарын жылуулап, бул жерден бул бизге пластмассовый циклон бар коюп берип, жарандарды күтүү залы болуп калат. Кышкысын суук болот, жайкысын ысык болот. Ошого отоплениялар коюлду, асты жылууланды. Биринчи келген жарандарга маалымат берип, кайсы жерден кандай кылыш керек, кайсы жерден кызматкерге барганда кандай баягы услугаларды алса болот деген маалымат берүүлөрү. Андан тышкары тез документтештирип берүү бөлүмү, тез документтештирип бөлүмүндө болсо жарандарга паспорттору 4 күндө, 8 күндө паспорттор жазалып берилет. Бул жерден дагы өзүбүздүн департаменттен 2-дин 3-тон кызматкерлери, анан операторлордун 2 оператор адамдарга өзүнүн жарандарыбызга өз кызматтарын жасап жүрүшөт. Бул жерге бирдиктүү терезе системасы киргизилип, паракоршулукту алдын алууга 41 жерге видеокамералар орнотулган. Ошондой эле бул калкты тейлөө борборунда өлкө тарыхында биринчи жолу жарандардын маалымат базасын электрондук топтомун түзүү ишке аша башталган. Ну вот в этом здании как бы что очень хорошо, как я уже отметил, во-первых, в центре города, во-вторых, здесь вот нам Юсаид тоже помог сделать ремонт. Ал ушундай жол менен документ алуу учурда тез жана жеңил болуп калганын айтышат жарандар. Мурда уякка бар, бияка бар. Азыр кичине паспортум 12 күндө келди. Азыр чоңун кептир, азыр чоңун аламын. В общем, бир ай болбостан 2 аям келип атат да, мурда 3 ай, 1 жылга аям чозулуп кетет паспорт. Азыр рахмат ушулар шарайтта жаратып берген адамдарга. Өкмөттүк органдардын ак ниеттүү иштөөсү, паракоршулукка каршы күрөшүү көпчүлүктүн максаты. Эми жарандарды маалыматка жеткиликтүү кылуу жолу менен өкмөттүн ишмердүүлүгүн көзөмөлдөп, бюджетти эффективдүү башкарууга мүмкүн болду. Юсаид уюму колдоого алган мамлекеттик деңгээлдеги дагы бир долбоор өлкөнүн каржы министрлигинин алдындагы инфосистема борбору. Это наша служба технической поддержки. Пройдемте, здесь наши ребята, как раз таки, которые занимаются с повышением уровня удовлетворенности наших пользователей. Наши ребята, получается, предоставляют услуги и консультацию через телефон,
а также через сами ресурсы, через функционал по обратной связи. Как вы видите, это вот наши государственные информационные ресурсы, и ими очень легко пользоваться. Өкмөт кейже сайтын колдонууну жарандарга жеткирүү өтө муктаж. Анткени сайт аркылуу жарандар өлкө бюджетинин жумшалышын көзөмөлдөп, мамлекеттик программалар менен таанышууга мүмкүнчүлүк түзүлүп, негизгиси коомдук көзөмөл күчөтүлөт. Мындай демилге өкмөт менен элдин ортосундагы ишенимди бекемдөөгө чоң өбөлгө болорун айтат эксперттер. Я считаю, что этот веб-ресурс он дал возможность повысить прозрачность государственного бюджета, информации о государственных доходах и расходах стал более доступным для простого гражданина, для экспертов, которые занимаются изучением государственного бюджета, для всех желающих, кто работает в данной сфере. Мамлекеттик мекемелер менен жарандардын ортосундагы ачык айкындуулукту камсыз кылууга өткөн жылы USAID дагы бир долбоорду түзүп алган. Ал мамлекет тарабынан оорулууларга көрсөтүлүүчү жеңилдиктердин тизмеги, атайын маалымат барактарына чыгарылып, айтапканаларга, оорукананын кабыл алуу бөлүмдөрүнө жайгаштырылган. В частности, в этом году USAID нам помог сделать вот такие вот два плаката. Первый плакат вот, «Медицинское обслуживание в государственных организациях здравоохранения», то есть вот, на первичном уровне показано, какие услуги оказываются бесплатно, чтобы получить эти услуги, что нужно. Медициналык милдеттүү камсыздандыруу фонду тарабынан жүргүзүлгөн бул иш-аракеттер жарандардан ашыкча акча жыйноого бөгөт коюп, мамлекеттик кепилдиктерден калктын пайдалана алышына шарт түзөт. Поддержки этого проекта мы в этом году издали 16 тысяч плакатов. Вот о правилах медицинского обслуживания на амбулаторном уровне. То есть, прежде чем идти, пациент должен приписаться к группе семейных врачей, что нужно для этого и какие при этом услуги он получает, если пациент будет приписан к группе семейных врачей. 20 жылдан ашык убакытта USAID кыргыз өкмөтү менен тыгыз өнөктөштүк мамиле куралды. Демократиялык жолго багытталган Кыргызстандагы өткөл мезгилдеги демилгелер программасы ал мамилени андан да бекемдеди. Акыркы 3 жылда бул программанын алкагында жергиликтүү жана улуттук деңгээлдеги мамлекеттик өнөктөштөрдүн инновациялык пилоттук демилгелерин USAID дайым колдоого алып келди. Бул иштердин натыйжасы жыл өткөн сайын өлкөдө бекем туруктуулук, ачык айкындуулук жана отчёттуулуктун орношуна алып келет. USAID алдыга умтулуу менен өзгөрүүлөргө болгон аракетин уланта берет. Кыргыз өкмөтүнүн стратегиялык маанидеги максаттарын ишке ашырууда дайыма өнөктөш бойдон калат.